Мен Абдрахманов Медербек, Ош областынын Өзгөн району. Ошол Ютубтан көрдүк, интернет аркылуу келдик. Ошо бир тааныштарыбыз алган үчүн ошого биз дагы ишенип келдик да. Первоначальный взнос 25 процентин төктүк, анан баягы өзүнүн келечектин эмелери бар экен, ошону бүт төккөнбүз, баары 2 200 000гө жазылган. Ошол үй беш комнат, жакшы, жылуу, эми бизге жакты да, бизге, эмебизге дагы жарашыктуу, ошо өзүбүзгө жакканын тандап алдык да ошол. Биринчиден, ушу Келечек кооперативине ишенгиле, бул ишенимди актай турган эле кооператив. Өзүңөргө ишенгиле, кичине сабырдуураак болсоңор, баарын жеңесиңер. Ошо үй караганда биринчи ошо кызыл китеби болуш керек, техпаспорт баары болсо, ошонусу жакшы экен, а так жеңил болот да эми оформление дагы. Ыраазычылыгым ушул Келечек кооперативинин эмеси Элеманга биринчиден ыраазычылык, иштериңе ийгилик, ушинтип кыргыз жерибизде өнүгө берсин, иштери алга жүрө берсин, Алла Таала дайым колдоп.